Кейін суроо ата қаршы болса болсочу мен орондум бірақ апам тарынып жақсы сүйлөбөй жатат Бір жарым жылдан бери ошентип көнбөй жатат Еже байкелерім дағы. Әр бір адам өз үшін жасайды, негизи ә, Қандай болгон күндө дағы жолып кийинип алып анан кылчылдап титиреп қияматты жооп бересиңер деп ұшып урушуп кетет керек жоқ. Күліп жайнап Бұл жоолукту мен өзім үчүн кийип атам кудай құранда куранда екен экен кыргыздарда деле жок эмес биз деле атабыз илгерте энелерибиз апаларыбыз жоолукчан келген мысал айталы элечек кийген же болбосо апалар жоолукту салып ээнине байлап коюшту эле керек болса қамыр жууруп отқанда да оозун мурдун ачып қойып, кээ бир мурдун дагы кошо мындайынан жаап алган себеби камыр жууруп атканда дагы силекейим агап деп мындай этияттык кылган да жоолук эч бир жылаңбаш чачын некке чейин кыркып алган элүүнчү жылдағы жылдагы ә, сүрөттөрдү деле көрсөңүздөр болот ошол убакта биздин чоң энелерибиз чоң апаларыбыз апаларыбыз алтымышынчы жылдағы түскен сүрөттөр мына отуз кырктагы элүүдөгү апаларыбыз еш кимиси мындай жылаңбач түскен емес бар жоолукчан болған мына ошондон эле үлгү алсак болот демек жоолук бул парз жоолугуңузга бекем тура бериңиз ошол жолып эле учурда жоолукка татыктуу мүнөзүңүз менен жогорку даражадағы мамилеңизди көрсетіп коюңуз өзүнөн өзі қалыптанып қалыптанып отыр анан жолына түшүп қалады. мектебиңиз егер мектепте окусаңыз мектебиңизди жақсы оқыңыз, университетте окусаңыз университетіңізде жақсы оқыңыз, егер тұрмыс жолында болсаңыз қайын журтуңуз дагы сый урматын орду қойыңыз, бірақ бирок төркүнүдөн мурун кайын журтту алдыга коюңуз ошол учурда алардын алдында тебеленип да керек аларды дагы тебелеп мындай дорожка дейбизби төшөк дейбизби же килем дейбизби алдыңызга салып албашыңыз керек мындайча айтканда өгүз өлбөсүн араба сынбасын деп алардын да сый урматын ордуна коюп өзүңүздүн да сый урматтын ордуна коюп кулинарный деп коет го тамакты түрлөп таттуулардын түрүн жасап жадырап жайнап жаркылдап күндөн күнгө өсүп өнүгүп алдыга жыла берсеңиз болот бүгүнкү күндө мисалы бишкек шаарында ош шаарында дегеле аз азыр райондорго чейин кирип барып атышат кулинарныйдан тамак жасаганды жанагындай таттуулар жасаганды үйрөтөбүз деп ютубтардан жана башка интернет булактарынан үйрөтүп атышпайбы ошолорду түрлөп жасап балдарыңызга даамдуу тамақтар сатып алып берүү эмес менен таза колду жууп дарап менен колдон келсе жууп тазалап ушуларга аш болсо экен бир ыймандуу өссө экен таалим тарбиялууп өссүн деп ошондой нерсе менен алектене берсеңиз жаман нерселерди ойлонгонго дагы туура эмес жолдорго кадам мындайча айтканда урушуу жагынан мамиле жагынан туура эмес мамиле кылып алуудан өзүңүздү өзүңүз этияттанасыз сактанасыз кудай буюрса бүт жагынан такшалган мыкты энеге айлана берсеңиз барган сайын эч ким даап кайра тартып мындай сүйлөй албай өзүнөн өзү сыйга сый мамиле жасаганга өтө баштайт айланаңыздагы баардыгы ошон үчүн эч качан өзүңүздү чөктүрбөңүз чөкпөңүз жана ачууулукка да алдырбаңыз тескерисинче жадырап жайнап огош бетер андан өтө жадырап жайнап келиңиздер чайдан ичиңиздер мындай мындай андай деп таттууларды алып барып берип кел чай ичип отуралычы андан көрөк деп мен жолугу маселеси анан чечебиз келиңиздер андан көрөк биринчи ашказан маселесин чечип алалы жадырап жа ал акыбал сурашып отуралы мен сизди эгерде турмушка чыга элек мына мына эми чыгам деп атсаңыз эртең эле мени таппай каласыңар мен турмуш жолуна чыгып кетем Андан көрек, келгілі, бір өрізді сейлә салып, 5 күндік деп, жақшы мамылыңызды, жасап қой